Эне болуу аялдардын энисине туш келген бакыт. Инелер эки инин кыйынчылык басып турса да, эртеңки күн белгисиз болуп, жарыктын нуру өчүп, туюктан тырмалап чыга албай калган кырдаал жаралганына карабай, апа болууну көксөшөт, астейдил тилек кылат. Баланын жүрөгүнүн кагышы жакшы. Азыр биз деген толгоон сеники жаңы башталыш экен. Сизди деген азыр деген биз төрөт бөлүмүнө көтөрөбүз. Төрөт бөлүмүндө 6 сааттын ичинде көзөмөлдө болосуз. Азыркы убакта сиздин баланын жүрөгүн тартыш үчүн КТГ аппараты менен баланын жүрөгүн тартабыз, макулбу? 6 сааттан кийин сиздин толгооңуз күчөп кетсе, толгоонун активдүү фазасына өтөсүз. Ал эми мына ошол айымдарга баркырай колуна келген наристесин кучактап, бооруна кысып, эмчектен сөт тиркиреп, дили жумшарып, өткөн өмүрдүн жаманы унутулуп, жакшысы эсте калып, дүйнө кичинекейдин уучунда тургандай туюлган өзгөчө сезимди тартуулап, эне болуу бактысына себепчи болгон ак халатчандар туура. Аялзаттын өмүрүндөгү эң жоопкерчиликтүү жана олуттуу окуялардын бири бул албетте төрөт. Ага камылга көрүүдөн аялдын өзүнүн да чүрпөсүнүн дагы саламаттыгы негизги орунда турат эмеспи? Демек, кандай жагдай болбосун, көз жардагы эң кадыреси сезилген, бирок майда нерселер. Жумуштагы жоопкерчиликтүү мамиле, дегеле төрөткө кандай даярдыктарды көрүү керек? Канткенде биз дени сак жана мыкты баланы тарбиялап өстүрө алабыз. Бүгүнкү берүүбүздө демек дал ушул суроолордун айланасында жооп издеп, кызыктуу бир маекте ортоктош болобуз. Анда кеттик. Даттанууларым эмне болуп атат? Ичим ортодо. Толгоо саат канчадан башталды? 10-дон бери отур. Саат 10-дон баштап, Жүзүндө жылмаюу, ширин сөз, көзүндө үмүт оту жанып келген ар бир кош бойлуу айымды жылуу кабыл алып, жүрөгү менен тыңшап, көңүлүн көтөрүп, үмүт берип, эне бала саламаттык үчүн болгон аракетин көрүп күрөшкөн өмүр сакчысы Айнура Жусупова 20 жылдан бери өзү тандап, каалап келген кесиби менен алек. Сүйгөн жумушунун артынан көп окуду, изденди, үйрөндү, тажрыйба алмашты. Бул кесипке мен 2003 жылдан баштап ушул 2-төрөт клиникалык мекемесинде врач-акушер гинеколог болуп иштеп келем. Бала кезимден эле кыялданчымын. Мен тиги врач болсом экен, тиги дарыласам экен деп, баягы курчак кезде ойногондо эле бала курчактарга укол сайып, тиги ошентип баштагам. Анан өзүмдүн чоң атам дагы ушу кызыбыз деген врач болсо экен, ушу бир үй бүлөдөн бир кыз врач болуп чыкса экен деп кыялданчы, ошо атамдын дагы ойлорун чоң атамдын ишке ашырдым окшойт. Акушер-гинеколог. Акушер-гинекологиялык патология, гинекология ооруларын алдын алуу жана дарылоо, боюнда бар аялдарга медициналык байкоо жүргүзө, төрөттө жана төрөттөн кийинки мезгилде дарыгерлик жардам көрсөтүүчү атайын даярдалган адис дарыгер. Саламатсызбы? Акыбалыңыз кандай? Көрүнгөнгө келдиңизби же толгоо тартып атасызбы? Көрүнүп эле кетейин дедиңиз, Жакшы. Бул бизде деген КТГ аппарат баланын жүрөгүнүн кагышын тартат. Баланын жүрөгүнүн кагышы азыр нормада. 120дан 160га чейин. Бул сиздики норма. Кайсы моментте аялда кровотечение ачылып кетет, же дагы бир коопсуз белгилер пайда болоорун баягы билбейсиз да, анан бир коркчумун. Негизи коркуу сезим болот. Ар бир эмеде коркуп, кылдат мамиле кылып, баягы ишиңди туура алып кетсем экен, ошо эмеге биз деген бир эле адамга жооп бербестен 2 адамга жооп беребиз. Энесине да, баласына, ымыркайга да. Анан ошо ушунча 9 ай көтөргөндөн кийин аман эсен көз жарып алса экен, ушу ымыркайын кучактап ушу төрөт үйүнөн чыгып кетсе экен деп баягы кыялданабыз да.
2020 жыл өлкөбүз үчүн деги эле баардык адамзат үчүн өтө кыйын, жоготууларга бай жылдардан болду. Коронавирус илдети миңдеген өмүрдү соолутту. Эч ким даяган жок. Алардын арасында жашоосун, бүт өмүрүн саламаттык сактоо тармагына арнаган медиктер да бар эле. Каарманыбыз да мындай оор учурда өз өмүрүн тобокелге салып, ак эмгек чын дили менен эмгектенип болгон күч аракетин жумшап келген. Пандемия жана күчөп баштагандан баштап эле биринчиден обсервационный бөлүм болуп 20 койкага гинекология бөлүмү полностью жабылып, ошол 20 койкага красный зона болуп иштедик да. Ал убакта жаңы башталып атканда баягы 1, 2, 3 аял болуп келди. Анан жана баягы баары жайкы мезетте, июлда, июнь убактарда аябай Кыргызстанда жана күчөгөн убакта бизде дагы кош бойлуу аялдар да, төрөттөр дагы көп болду. Бизге келип аткан аялдар деген баягы эч ким ал убакта маалымат да жок эмес беле бул оору жөнүндө. Абдан оор түрүндө келип аткандар да болду да. Оор түрүндө келгенде ал аялды жана дыхательный недостаточно аба жетпей кыйналып келген убагына аскерис дагы экстра гениталдык патология, сахарный диабет, кан басым көтөрүлүшү менен ушундай оор абалда аялдар келди. Ал күндөр баарыбызга абдан оор болду. Кыйынчылыктын артында баары бир жакшылык, кайгынын артында кубаныч бар экендигине. Эртең эле бүркөк асман жайыттай ачылып, үмүттүн шооласы төгүлөт. Баары артка калып, эртең башка күн келет. Ал мындан да жарык, мындан да нурлуу болоруна ишенип, талыкпас эмгек, күжүрмөн аракет үстүндө жүргөн Айнура Жусупова пандемия учурун көз жаш менен эстеп, уйкусуз күндөрүн унутуу мүмкүн эместигин кошумчалады. Уктабаган күндөр болду, ыйлаган күндөр болду. Ал күндөрдү эстесек эми аябай оор күндөр болду да. Деби башында деген же болсо бул ооруну билбесек, илдет менен мурда күрөшүп көрбөсөк, клинический протоколдорубуз менен аракет кылып даарылап иштеп жаттык. Жакшы жыйынтыктар болот, аман эсен көз жарып чыгып кеткен аялдарыбыз да болду. Начар убакыттарда болду, баягы көз жумууларда аялдарда болду да. Ал убакта кошу алардын туугандары менен кайгырган убактар болду, ыйлаган убактар болду. Ошо ал күндөрдү эстесек эми азыр эстесек мындай ошол убакытта до сих пор мындай денебизден калтырап кетет да ошол убактар. Но азыркы убакта бизде деген протоколдун баары иштелип чыккандан кийин бизде система деген налажен болуп калды да. Азыр иштеп калдык, жакшы уже билип калдык кантип дарылаш керек, аны кантип сортировка кылыш керек. Азыр бүт көзөмөлгө алынган. Ал бизде роддом азыр 100% даяр да. Жараткан аялдардын даражасын бийик кылган. Анткени от менен жоктун ортосунда, бул жарыкчылык менен аркы дүйнөнүн ортосунда туруп төрөйсүң. Жаратканга жалынып, жетимиш тамырын сыздап, баланы дүйнөгө алып келесиң. Бул учурда периштелер урчап, аалам сага жылмайып турат. Эң бир ыйык болгон энелик милдетти өтөөнүн биринчи мүнөттөрү ушинтип башталат. Биздики төрөттөн кийинки бөлүмдүн палатасы. Биякта бизде 4 төрөттөн кийинки айымдарыбыз жатат. Кушбоңор бек болсун кыздар. Биякта болсо мына Назгүл көптөн бери күткөн баласы, 10 жылдан бери төрөбөй жүрүп, 10 жылдан кийин күткөн балалы болду. Ушу экинчи баламды төрөдүм. 10 жылдан бери төрөй албай жүргөн балам болчу. Экинчи роддомду Айнура Кеңешбековна өзү төрөттү. Мен төрөй албаймбы деп да ойлодум эле. Аябай колу жеңил экен, Кудайга шүгүр. Баламды өзүм колума алдым. Аябай шишик менен келгем, оор эле болуп келгем да негизичи. Бардык аялдарга ушундай насип этсин. Бала жыттап. Эне балдары үчүн эң зарыл мээрим булагы. Тааним көргөн ыймандуу, ыкластуу эне жараткандын адам баласына тартуулаган мээримдүүлүк өлкөсү, үй бүлөнүн бакыты, бейпилдиктин жана шаттыктын тийип турган күнү, билөөсү үчүн күйүп бышкан боорукер камкор жан. Жараткандын деңиз сымал чалкаган мээримдин тамчысы дал ушул энелердин жүрөгүндө экендиги талашсыз чындык.
Бала бакыт, бала ар бир үй бүлөнүн шамчырагы. Эне үчүн бул жашоодо балдардын саламаттыгын өткөн башка байлык жок эмеспи? Андыктан ар бир үй бүлөдө балдардын шаңдуу күлкүсү жаңырып турсун дейле. Кесип өмүрүбүздүн 3/1 өткөргөн ишибиз, алакты болгон нерсебиз. Ар бир адам тандаган кесиби аркылуу өздөрүн таанытышат. Кесип ал адамдын адамгерчилигине, дүйнөгө болгон көз карашына, кабыл алуусуна таасир этип, окшоштуктар, айырмачылыктар, өзгөчөлүктөр жана жакындыктарды пайда кылат. Айнур Кеңешбековна менен 2006 жылдан бери бирге иштейбиз. Аябай мыкты, күчтүү адис деп эсептеймин. Анан адам катары деле аябай жакшы адам. Если ишинде кыйынчылык болуп, сен төрткөн аял тяжелый состоянияда болсо, же төрөлгөн бала реанимацияга алып калса, эчтеке эмес, бул деле жакшы болуп кетет деп поддержка кылып, анын кантип төрөткөнүбүздү бирге мындай мимик кылып, каерде действительно ошибка болду бизден, ошону да бирге макулдашабыз. Ушул экинчи роддомго келгенден бери тааныш болуп жүрөбүз. Ар дайым бизге кеңешин айтып, кесир жарууга деле чогуу барып, үйрөткөн күндөр деле болгон. Курбу эже катары эжесиндей болуп жүрөбүз, үй бүлөлүк катташабыз. Ошол анан пандемия учурунда деле көп жардам берген Айнур эжебиз. Өзү жөнөкөй, адамгерчиликтүү, боорукер аял, өзүнүн жумушуну так аткарган. Келечекте дагы мен дагы ушул Айнур эжедей болсо деп тилектешем. Ар бир киши кичинекейинен баштап эле чоңойгондо ким болоорун ойлоп, келечеги жөнүндө кыялданат. Башында жалаң гана кыял катары эсептелген кесип тандоо чоңойгон сайын чындыкка жакын негиздерге таянат. Башкача айтканда, түрдүү кесиптер жөнүндөгү көз карашы кеңейет, окуп үйрөнөт, кеңири маалыматка ээ болот. Бизде баягы ойлойт да бар, жумушта эле жүрөт, керелди кечке деп. Жумушта аткарып койгондон сиз туура айтасыз, үйгө да үй бүлөбүз бар, үйдө энебиз, жубайбыз. Анан үйгө барганда баягы үйдө өзүңдүн башка жумуштан балдар менен алексиң, үй оокат менен баягы. Анан чарчап келем, чарчаганга карабастан баягы жубай катары кечинде жолдошуң келет деп тамакты даярдайсың, үйдө үй жыйнайсың. Анан кыздарды, 2 кызым бар өзүмдүн. 2 кызымды тарбиялам, эң улусу уже студент, кичүүсү школдо, мектепте окуйт. Анан аларга да көңүл бурганга аракет кыласың. Анан иштен чарчап келгениңе карабастан тиги бала да бар чуркап келип, аны буну сурайт, тигини сурайт дегенде аларга кеңеш бересиң, сабагынан жардам бересиң. Ошентип атып убактым өтөт. Тандалган кесип кишинин өмүр бою бир иштин ээси болушун жана ал иште ийгиликтүү иштешин көрсөтөт. Кесип тандоо менен биргеликте ар дайым чоң иштей турган кесиптеште, жолдошторун, ал тургай кээде өмүрлүк жарын тандоосуна да маанилүү роль ойнойт. Үй бүлөнүн тапкан кирешесин жана сарптуу өзгөчөлүгүн, жумушу менен сыймыктанып, жашоосуна ыраазы, бактылуу же нааразы экендигин көрсөтүүчү мааниге ээ. Кыялданасың да, мен бул кесипти алсам, ушуну өздөштүрүп кетсем депчи. Ар бир адам мындай өзүнө жаккан кесибин тандаш керек. Анан жакпаган адам деле, бир биякта өлгөн адам деле барып туруп, сен муну кесипти кыл десең, ал адам көңүлүнө жакпаса, ал ишти алып кете албайт да. Ошондой эле эсептен адам өзү кесипти тандаш керек, кесип эмес.